Жибир жүргөн дөдөйбү? Айла жоктон акка моюн сунабыз, эч ким албайт өлбөстүккө мөөрөйдү. Ошол жерде айттым Мухаммед: «Мусулманым, билем, динге ишенет болбойсуңар эми кайра бутпарас, андан күмөн санабаймын, шүгүр», — деп. Бирок корком дүйнө мүлккө берилип, жан дүйнөңөр ага такыр жеңилип, сыйынуучу пирге айлантып аласың. Ушул санаа кыйнайт мени кемирип. Ырасында, жеңиш колго тиерди, жылдыздары жарк деп эми күйөрдү. Башаламан нукка салып азгырып, мусулманды алып кеттиң сен, дүйнө. Кызыл манат дүрдөй болуп көрүндүң, бермет шуру акак болуп төгүлдүң. Жүрөгүнө кирип алып, от болуп тузактарын жайдың анык өлүмдүн. Качан болсо кызыктырып турасың, кызыккандын тамырынан жуласың, бооретке айланасың тез эле, аяламды ээлеп алат кулачың.